Naristeler jazılbagan ak barak, nen üyrössöң дал ошону аткарат, мүнүш көрө саяпкери келишсе, шумкар болуп, тулпар болуп тапталат. Мен Султанбекова Нургиза Салимбековна 1990 жылы 13 январь айында Тарамбазар айылында туулгам. Азыркы вакта номер 51 Сатыбалды Жээнбеков атындагы мектепте иштеп келем. Мугалим бул бала менен дүйнө таанын ортосундагы элчи. Мугалим ушундай кесипке ээ болгон жана баланын көз алдында түбөлүк жаш бойдон кала берет. Мугалимдер бүгүнкүнүн жөнөкөйү, эртеңкинин улуу инсандары, ушул жөнөкөй жана улуу инсандардын катарында бар экенине сыймыктанам. Окуучунун өсүп өнүгүүсүнө, татыктуу кесиптин ээси болуусуна албетте мугалимдин таасири чоң. Сабаттуулук, компетенттүүлүк, инсандык сапаттары башкаларга караганда чоң таасир берет. Демек, мугалим мектептеги башкы карман болуп эсептелет. Сабаттуу мугалим жөн гана кат сабатты ачылган, окуганды, жазганды билген мугалим эмес. Сабаттуу мугалим ар тараптан өнүккөн, дүйнө таанымы кең мугалим. Заманыбыз жыл эмес, саат, минута, ал тургай секунд сайын өнүгүп жатканын эч кимибиз таанбайбыз. Ал эми убакытты токтотуп болбойт. Ошол сыяктуу эле мыкты мугалимди да дайыма токтотпостон изденип туруусу зарыл. Бүгүнкү күндөгү окуучулардын заманбап билим ишмердүүлүгүн алуусу мезгил талабы, ошондуктан басымдуу жана негизги бөлүгүн учурдун талабына жараша STEM, бай билим, Майгра, Wordfall, Flipiti, Canva, Guzis, Classroom, Kahoot жана ошондой эле Usait окуу керемет долбоорунун стратегияларын сабагымда окутуп колдонуп келем. Себеби Z-мунду окутуу өзгөчө талап кылат. Балдарга билим берип гана чектелбестен ар кандай долбоор менен иштеп келем. 2023 жылдан 2027 жылдарга улуттук нарыкты сактоо жана өнүктүрүү жөнүндө улуттук программаны ишке ашыруу максатында жаратпан жаштар долбоорунун алкагында мектепке радио аппаратура алынып келинди. Бүгүнкү күндө мектебибизде комуз күсү жаңырып турат. Ошондой эле газета журналдарга макалаларды байма-бай чыгарып келем. Ийгилик деп эмнени түшүнмөкчүмүн? Ар бир күнкү кылган аракеттерибиз оң натыйжага карай жол ачса, жакшы иштерди кылып анын максатын ала алсак, жакшы ой максаттарды кое алсак, алардын өтөсүнө чыксак, ошол менин ар бир күнкү жетишкендиктерим, жемишим жана ийгиликтерим деп эсептейм. Мен булар менен эле чектелбестен, кароо сынактардан калбай катышып, ийгиликтүү орундарды камсыз кылып келем. Булар менен эле чектелбестен улуу жазуучу Чыңгыз Айтматов айтмакчы, адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу дегендей, окуучуларыма койгон биринчи талабым адамгерчиликтүү тартип болуусу үчүн адамдык сапатты боюнча иштөө. Мен таза болсом, сен таза болсоң, коом да таза болот деп улуу инсан Исхак Разахов айткандай, балдардын тазалыгын билүүсү. Мен ар бир айткан сөзүмдө балдарды шыктандырып келем. Мугалим мөмөлү бир дарактай, тамырында билим суусуу аккандай, табиятты жаш муңга таанытып, талбастыгы ташка тамга баскандай. Мугалимдик кесибимди жактырам, тарбия алам, билим алам жакшыдан, балдар десе толкуп аса жүрөгүм, толтосунан сууруп алып ташка урам. Мугалим улуу устат, ар бир окуучу мугалимге карап түзөлүп, анын ар бир айткан сөзүн жүрөгүнө сактап калышы мүмкүн жана ошол таасирдүү сөздөр аркылуу өмүр бою өзүн тарбиялайт. Биздин мугалим ар тараптан өнүккөн, чыгармачыл, компоненттүү инвестор санарип мугалим.